Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге өтө арзан баада эки объем Малибу автоунаасы тартып көргөзөбүз жана кызыккандар жазсаңыздар болот. Бисмилля дегенде, Кореядагы баасын айтайын. Кореядагы баасы, достор, 6000 доллар. Өйдө эмес, ылдый эмес, точкасы 6000 доллар болуп калат. 6000 долларга ушул эки объемдогу бензин Малибу автоунаасын алсаңыздар болот. Комплектациясы эң максималдууга бир аз жетпей калган, LTZ же болбосо премьер комплектация болсо, бул болсо LT, достор. LTZнын Зсы түшүп калган да, мындайча айтканда. Так, бирок комплектациясы жакшы. Эми алды арты парктрониктери бар дегендей, ушундай капкара болгон, карагер же бозбу, карагер өңдө. Так, өзүңүздөр көргөндөй, сырткы абалында жумуштары жок, жакшы абалда. Дөңгөлөктөрү да жакшы, дискалары да жакшы, четтеринде эле чыйылгандары болбосо, а так жакшы эле абалда. Малибу деген жазуулар менен повторитель поворотниктери бар, бесключевой доступта. Бисмилля деп ачканда, электропакет, память сиденья бар, электро эшиктер, ой, орундуктар. 2020-жылкы, 7-ай, эки объем турбо, достор. Эки объемдо ушундай поликтери менен, поликтери астылары бир аз пылесостап коюш керек экен. Рулдун абалдары жакшы, өтө айрылып тытылып кеткен эмес, бирок жанагындай чехолдун кичине кирлери калыптыр. Ошол старт стопту бисмилля деп басканда, үн чыкпай от алды. Так, чекмек күйгөн жери жок, баардыгы жакшы абалда. Пробег 184 000, оригинал пробегте. Так, монитор бул жагында заводской, өзүнүн мониторунда подогревтери бар, климат контроль бар, достор, двухзонный, эки ачкычы менен, парктрониктер, айтып кеткендей, алды арты жана антизанос дагы бар, электроручник, достор, оригинал монитор жана задний вид камера дагы бар. Коробканын түштөрү жакшы, видеорегистратору жок тилекке каршы, Hi-Pass бар. Ушундай, кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Акустика, достор, Bose. Так, арт жагына келсек, арты да таза, кенен. Ушундай подогревтери бар, бир режимде иштейт. Арт жагында лобовойлор, стоптору буюрса бүтүн. Ушул жердеги болт ичине түшүп калган, муну бул жактан алып койсоңуздар болот, бошотуп туруп. Ошол тырыктап шырыктап ары бери жүрөт. Мындай немеси да бар. Казан жагына келсек, таза, тилекке каршы насосу жок, бирок жанагы сүйрөгөнү бар. Так, ушундай, достор. Бүт историясын, сүрөт видеолорун жиберебиз Ватсаптан. Краска заменалары бир аздан бар, бар болуш керек. Так, немесин унутуп атам. Эгер жазсаңыздар, Ватсаптан жиберебиз. Ичи да жакшы, кенен, таза. Полировка химическанын деле кереги жок. Өзүңүздөр үчүн кылып койсоңуздар жакшы, бирок кылбай эле өзүңүздөр мойкадан жууп койсоңуздар, ошентип туруп эле айдасаңыздар да болот. Бисмилля деп ачканда, лонжерон, чашка машка сүрөттөрү таза, стикерлери өз ордунда турат. Эки объемдо машинабыз, айтып кеткендей. Трасса псих деп коелу, бассаңыздар учат, достор, жулкунуп булкунуп учат. Ушундай лед болуп жанып турат аста. Бамперлери да жакшы эле абалда, достор, чоң чыйылган жерлери жок, байкалбайт деле, ушуга окшогон эле жери болбосо. А так жакшы, дөңгөлөктөр да жакшы, сиздерге көпкө чыдайт. Дөңгөлөгү да, үстү да таза, кирип калган жерлери жок. Ушул Малибу, достор. Эгер кызыгып алам дегендер болгон болсо, бизге кайрылыңыздар. Бул автоунаабыз дагы наличии турат. Азыр биздин стоянкадагы наличие автоунааларды бүт баардыгын тартып аткан кезим. Бир эле ушул эле жерден көптөгөн видео чыгышы мүмкүн. Бүт четинен тартып, кайра ордуна коюп, баарын тартып чыгып атам азыр. Сатылгандарын жиберип, сатылбагандарын тартып дегендей, ушундай. Кызыккандар жазыңыздар. Ушул жеринде точка болгон, кирип калган жери бар экен, достор. Ушул кызыккандар, айтып кеткендей, биздин WhatsApp номерге жазыңыздар жана чалыңыздар. Сүрөт, видеолору бар. WhatsApp группага кошулсаңыздар болот. Бизге жазсаңыздар эле, WhatsApp группанын өзү атайын ссылкалары барат, ошол жака кошулсаңыздар болот. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. Салам алейкум.